Бул VN деген программа. Бул iPhone'го дагы, Android'ка да иштейт. Redmi, Samsung бардыгын ошонок койгула бересиздер. Ачканда эле VN программаны. Плюсту басабыз, андан кийин новый проект. Мына новый проектке киргенде, бул жерден видеолорду тандайсыздар, кайсыны монтаж кыласыздар. Монтаж бул жерде оригинальный эле эмеде кала берет, ошо сиздер тарткан боюнча эле. Бул болсо мындай болуп фото, видео, текст, звук болуп өз өзүнчө бөлүнөт. Бардыгын өз өзүнчө коесуздар. И бул жерден ошо видеонун үзүк жерлеринен, бул жерде переходтор бар, сиздер кошо турган жерде. Биринчи видеодон экинчи видео кайсы переход менен өтөт, бул жерде баягы эки видеону кошкондо бул жерде переходторду белгилейсиздер. Мынакей плюс турган жерге эле эффекти кошуп койсоңуздар, бул жерде переход белгиленет. Мына кийинки жерде видео жок турат, кара видео болуп турат. Бул жерде аны белгилеп туруп өчүрүп койсоңуздар болот. Мынакей бул жерде фильтр бар. Видеого фильтр беребиз, ар кандай эме фильтрди белгилейсиздер, кайсын тандап, мисалы A1, A2, A3 белгилеп туруп, ошол жерден коррекция кылып туруп, яркостун азайтып кичинертип, бул жерден ар кандай светности бар, контраст бар, бул жерден баардык эмелерин өзүңөр тандап аласыздар, кайсыл көңүлүңөргө жаккан. И видеону скорости бар, өзүңүздөр каалагандай кылып өзгөртүп койсоңуздар болот. Мисалы бул жерден мынакей өзүңүздөр көрүп тургандай жылдырып койсоңуздар, видео бат баттан кыймылдап, жай кыймылдап, стандартный кылып койсоңор, видео өзү сиздер кандай тарткан болсоңуздар ошондой эле болуп калат. И бул жерден кандай разделит, бул жерден кесип кереги жогун кесип алып кошуп койсоңуздар болот. И ошол видеону кескен жерге мындай эффекттерди кошуп койсоңуздар болот. Эки видео кошулган жерге кандай переход болот, переход болгон жерге ушундай эффекттерди кошуп койсоңуздар болот. Баягы эки видео кошулган жер что билинбеш үчүн. Бул жерден разделит кайчын алабыз. Бул жерден дагы мисалы өзүбүзгө керектүү жерден кесип койсок болот да, ушундай эффект берип коебуз бул жерден. Каалагандай өзүңүз каалаган жерге келип туруп тандап туруп кессек болот бул жерден. И бул жерде мондай значокторду да коюп койсок болот. Бул жерде турналар, YouTube каналдын эмблемасы, каалагандай бул жерден өзүңүздөргө жаккан эмне керек болсо кошуп койсоңуздар болот. И бул жерде дагы мына чоңойтуп кичинерте турган баардык функциялары бар. Азыр болсо мына экранда эле бир аз кичинекей жер болуп калды. Сүрөт кошуп койсоңуздар болот, ошол ортосуна эле мындай значокторду берип койсоңуздар болот. Chrome OK деген бар. Бул жерде мына видеонун W0W деген жерде фонун алып койсоңуздар болот. Бая болсо кара болуп турган. И буга да ар кандай анимациялык эффекттерди берип койсоңуздар болот өзүңүздөргө каалагандай. Плюсту басып, бул жерде ошол знактын ар кандай функциялары бар, өзүңүздөр каалаган функцияны коюп койсоңуздар болот. Ошол кайсы жерден кайсы жерге чейин бул жерде точка менен берип койсоңуздар болот. Суу менен кошулуп мынакей азайтып чоңойтуп эме кылып койсоңуздар болот. Бир текст жазып туруп эле мынакей. Бул жерден плюсту басканыбызда ар кандай сүрөт кошуп койсок болот, визиткаңарды кошуп койсоңор болот, видео монтажына VN боюнча видео монтаждын эмблемасын коюп койсоңуздар болот. Ар кандай ушул эле видеонун башына бул жерде мына галереядан маска деп коет. Бул жерде мынакей круговой маска деп туруп саатты круговой кылып койсоңуздар болот. Саатты убакытты коюп туруп ошол керектүү гана областты тандап туруп ошол жерди гана белгилеп ошол жерге масканы кылып койсоңуздар болот. Ошондо саатты керек болуп эмет. И анимация берип коебуз. Ошол биз кандай круговой бере турган болсок ошонун ичине кошуп койгон видеобуз эметет. И андан кийин музыка кошуп койсоңуздар болот, эффект, анан запись. Өзүңүздөрдүн видеого голосуңуздарды жазып койсоңуздар болот. Мына мисалы азыр мен акыр жагына мына 2 секунда үн жаздым. Бул жерге ушундай үн жазып туруп эле готово деп туруп экспорт деп туруп бул жерден качествосун тандап коесуздар. Бул жерде автоматически анан ручной кылганда 720 тандасаңыздар болот сиздерге. Телефон памятим да көп элебейт,
720 тандап туруп эле анан экспортту басып койсоңуздар сохранить этет. Бул аябай жакшы программа, баарыңыздарга ийгилик каалайм. Жакшы үйрөнүп, жакшы аракет кылсаңыздар эле результат болот. Галереяга сохранить этип койсоңуздар болот бул жерден.